Саламатсыздар бардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Амансыздарбы, кандайсыздар? Так, бүгүн биз Санжар аганын арашан койлорун көрсөтүп беребиз. Кой чарбасына келдик, азыр кечинде мына талаадан келди. Экраныңызда турган тетиякта Санжар ага турат. Мына көрүңүздөр. Санжар аганын азыр койлору мына келди. Азыр мен өзүм Санжар ага менен биргеликте ушу койлорду көрсөтүп, кой чарбачылыгынын өзгөчөлүгүн сура беремин. Келин Санжар ага, салам алейкум. Кандай жакшысызбы? Иштер жакшыбы? Койлор кирди, жүрүңүз эми көрсөтүлчү. Канча кой бар сизде? Бизде 100 баш. 100 баш ургач кой бар. Так, биринчи мына кочкордон баштайлы. Бул так, кочкор 2 жаш. 2 жаш. 2 жаш болду, 4 тиш. 4 тиш. Так, линиясы кандай мунун? Линиясы ошо негизи Тимур Байкеден козу кезинде алынган кочкор. Тимировский линия. Тимировский линия, да. Кулагы, кулагы эмеси, дене түзүлүшү. Сонун кулагы 25 см. А бою канча? Бою 1 метрге жетейин деп калды да. 2 жаш, негизи кошкордо 3 жашка чейин эсептейт. Кошкордо. Санжар ага, эми сизде жакшы койлор да бар экен. Эми арасында орто койлор да бар экен да. Анан мындайраак койлордон мурун аралашкан окшойт э, кичине-кичине. Же мындайраак койлорго кочкор коюп туруп алгансызбы, косуларды кандай? Биз эми дайыма эле кочкордун жакшысын болушконго эми аракет кылабыз. Анан кийин ошо мол эми арашан эметкенден баштап ошо жакшы-жакшыларын калтырып көп болчу да бизде койчу. 250 баш бар болчу. Ошо алып калып ошо Анвар Русумов тартып кеткенде ошо кара койлор да көп болчу да. Анвар Русумовдун, Рамиз Чумабаевдин тартып кеткенде. Азыр эми кызылга басым жасап атасыз, сарыга. Ошо эми азыр. Так, мунулар быйылкылар да, э? Мунулар. Быйылкы. Быйылкылар. Так, сиз эми сатып алып жыйгансыз бул койлорду же өзүңүздүн койлордонбу бул? Өзүбүздүн койлордон. Уже канча жылдан бери. Атамдын менети. 15 жыл болуп калды го. 15 жылдай. Так. Атабыздын менети, андан кийин бизге ошо биз карап иштеп жүрөбүз азыр. Санжар ага, жүрүңүз эми. Бир аз ичине кирели дагы. Эми сизде бул жагы кандай? Негизи азыр расход менен доходту сүйлөшөлүчү бир негизи. Койлорду көрдүк. Так, расход дегенде эми бул койлорго бир жылда эми кандай койчу жалдайсызбы же өзүңүз карайсызбы буларга? Эми малчы бар. Малчы бул жайылат полный эле круговой. Жыл бою жайылат. Ошо арпа беребиз, чем беребиз, чөп жыйнайбыз кышкысын эл катары эле. Так, буларга канча чөп жыйнайсың? Мон тепеатын ичинде чөп кетеби? Бар ошо кетеби. Сен абалдын ичинде турат? Миңге жакын түк жыйнасак жетет. Арпа бересе буларга? Арпа беребиз. Так, анан сизде жайыт маселеси кандай? Жайында каяка багасыз, кышында каяка багасыз дегендей? Жайында ушул тегерек четке эле жүрөт биздики. Ушул жерде эле жаясыз э? Ушул жерде жайылат кочкор. Так, Тимур Байкенин кочкору. Бул эми биздики жазгы туутка байланыштуу. Эми эметти да. Эми токтоду. Бул кочкор, кочкор арыкта. Эми болгондон жазгыга быйыл туутту жазга кылбасак чөптү өзүңүздөр көрүп атасыз. 400 сом, 450 сом болгондон анан быйыл жазгы туут кылып көрөлүчү деп. Негизи кышында эле уже ушул убакка туут бүтүп койчу. Жыл сайын элечи. Ошо быйыл анан ушул кочкорду койгонбуз быйылкыга буюрса. Кличка койдуңузбу? Кличкасын эми Рембо деп коюп койдук. Рембо. Рембо деп коюп койдук мында. Ошо кулак түзүлүшү, ошо кулагын ченеп көрсөк 24-25 сантиметр экен кулагы. Эмеси ушу буттары, жондору жакты да. 3 жашка чейин кочкор өсөт дейт бул. Эми 1 метрге жетейин деп калды дагы. Да, өсөт экен да. Кудай буюрса бирден ашып берет го деген ой болуп атат.
Өз негизи 3 жаштан жогоркусу абсолют болуп эсептелинет. Андан ар жагына уже абсолюттар бир эле ченелет го барычы. Ага чейинкилер уже жашы менен категория болуп бөлүнөт дегендей. Ошо. Так. Бул Тимур Байкеден кийин кочкор Оренбо экен. А мен мага мунун буттарын жоондугу, куйруктун идеалдуулугу денеге чапташып турат анан. Фигурасы жакшы экен да куйругунунчу. А көкүрөк баштары жакты мага. Анан мунун өзгөчөлү жүнү өтө таза экен, э? Жүнү таза. Кылжын экен. Кылчактуу. Мына көрдүңүздөрбү? Кылчактуу жүн деп. Дай берсе өткөн жылы дагы бир эле кочкор кошулган, ал да ушундай кылчактуу болчу. Ал деле сатып кетти. Анын деле атын, анын атын деле Рэмбо деп коюп койгонбуз. Ага да ошо. Кызыгышканын анан аны бердик. Баасы келип. Өтө жакшы андай болсо. Ушундай болуп. Санжар Мырза, эми кандай быйыл кандай быйылкы козуларды эмне кылдыңыз? Саттыңызбы? Кандай болду? Быйылкы козулар сатылды. Только эркектер. Урагачыларын саткан жокпуз. Только эркектерин саттык быйыл. Эми сиз сатканда мындай ачык эле сүйлөшөлү. Эми кандай баада сатасыз негизи орточо козуларды? Орточо козулар эркек козуларын жакшылары биздики бир 40 миңге чейин тандалгандары кетти, 40-50 чейин тандалгандары кетти. Андан кийинкилери арасында болду, 1000 долларга кеткендер болду, 3-4 1000 долларга кеткендер болду. Козуларын анан көбү ошо 20 миң, 30 миңден бердик. Ошондой кетти. А так канча 5 айлык кезинде, 6 айлык кезинде жаш эле бердиңизби? Сүттөн чыккан эле өзү. 6 айлык болгондо 7-6 айлыктарда саттык. Ошол кезде саттык. Өстүрүп. А ургачыларын кандай кыласыз сиз? Ургачыларын эми азыр чоң багытта көбөйтөйлү деген ой болуп атат. 200 чейин жеткизсекпи деген, азыр 100 баш. Ошо тубары кете бир 70 баш. Тубар кой бир 70 баштай да. Бир 200 чейин сатпайсыз го деген ой болуп атат да. Өзүңүз көбөйтөсүз. Ошо өзүбүз ушул багытка. Ошо көптөн бери эле атам аракет кылып, ушуну эме кылып саттырып эметчи эмес. Анан кийин ушу биз да могул арашан багыты бул весовой жагынан, эме жагынан жакшы болуп атпайбы? Анан ушундай жакшы кочкорлорду кошконго аракет кылып биз деле жакшы койлорду алып эле мындай количестводон эмес качество коюш керек болуп атат да. Сапатка, э? Сапаткачы. Сапат коюш керек болуп атат. Сиздики деле бир топ мындай койлор иргелип калыптыр ачыгын айткандачы. Жүрүңүз койлорду кайра көрсөтөлү. Бирок азыр кичине кышта жүдөп турат экен да, э? Буларды. Булар бере элекпиз, булар талаада жайыт, жайыт жок. Мисалы могу ургач козулар да быйылкылар, э? Быйылкы ургач козулар. А так жүндөр, сиз жүндү тазалапсыз, э, койлордун? Быйыл Кыркылбайда, жазында Кыркылбайда калды. А так кылчактуу. Кыл жүндү. Акырын айдайлы. Түшүрүп кетпесин анан. Мына койлорду көрдүңүздөр, э? Бир топ эле оңолуп калыптыр. Эми буларга чынын айтканда өтө кымбат кочкорлорду коюшуңуз керек экен, э? Кудай берсе эми ошо кымбаттан болгон ошо сапаттын. Эми ошон менен алганга аракет кылып атабыз. Биз деле кудай берсе дагы бир оңойбуз го, дагы оңойбуз, дагы оңогонго аракет кылабыз, мындан да жакшы оңогонго аракет кылабыз бирөөсө. Мен айтайын дегеним, канчалык кыйын кочкор койсоңуз ушунчалык көтөрүлүп көтөрөт, анан өздөрүндө кой койсоңуз бир темпте жүрө бересиз. Ошон үчүн сөзсүз издейткенсиз эми жылда эле кыйын кочкорду жыл сайын. Кудай берсе эми ушул кочкордо үмүтүбүз, чоң кочкорубузду бир 2 жыл кошсокпу деген ниетибиз бар. Быйыл коштук да, эмнеги жылда коштукпу деген ниетибиз бар. Кудай берсе мун эми быйыл уже бөлүнүп туруп выставкага дагы алып барып көрөбүз го, кичине өссө, кудай берсе 3 жашка жетсе выставкага да алып барып, выставкага алып баргандан кийин ошо көбүнүн эмеси тагдыры выставкадан да чыгып атпайбы? Кыйын кочкорлор ошол жактан таанылып атат да. Кыйын кочкорлор алдын ачып койчу. Кош сиздер көрдүңүздөр, э? Негизи расход сизде ошондой. Негизи туут мезгилинде жем чөп бересиз, башка убакта жайыт да. Башка убакта жайыт да. А быйыл кыш жеңил чөп бербей атасыз менимче. Быйыл кыш эми кар, чөлөк кар түшсө эле ошо жем биз жакта
Jem bere baştaysın şu çöp salıp jem berip. Men negizi oşo jemdi tuğanga çeyin berbeyim da. Ama tuğar uwagında tuğup baştaganda ele oşo birden birden jem çöp oşol uwakta berilet. Atak mındaysam anı salıp koyobuz. Ama onda jönökö koylor da bar akın arasında mı ak koylor? Ak koydun oşo bir öyle. İyi oşo bayqap kaldın da. Bizim Sanjar Mırza bul emi ilgerten beri kelatat da koylar e sizlerde je kiyin ele koytmuşlar. Jok, ilgerten beri kelatat bul koylar. İlgerten beri. Jal uje moo koylar uje çoŋoyup özgörüp kalıptır e moo koylar. Kulaktar uzarıp, bulardan emi baldar tuulgan sayın da kölömdü bolup kulaktar uzara beret. Kulay birisi oşo ümit oşodu. Ümit oşodu. Ben oşo ötkön jılkı koç kordumdagı bir eki koz kaldı ele. Анын дагы ошо на продажага койдук эле. Жүрүңүзчү ошону көрсөтүп коёлучу. Эми так, келиңиздер. Так, булар жаш козлор окшойт, э? Булар 7 айлык, 8 айлыктар. 7-8 айлыктар. Мына тоогандар. 7-8 айлыктар. Так, бүгүн бир аз тёмный болот байбы? Кеч келип калдык. 7-8 айлыктар. Ушулар сатка булардын кулактары ошо 20. 20, э? Так, булардын баасы канча деп коёт асы? Булардын баасы ошо 70 миңден суроп атабыз, анан кийин ылдый чөбүз. 70 миңден суроп атабыз, эми экөөнү ала тургандар болсо жакшы эле ылдый болот. Ылдый чөп беребиз. Мына көрдүңүздөр туугандар, экран астын. Бул да экөө тиги кичине мемерик буру ирак аркы чоңураак беркиси кылчак турак аркысы сары өңдө экен кудай буюрса булар деле өсөт жакшы эле болот буларда буюрса багыш керек багыш керек да эми любой эле малды бакпасаң арык болуп турса көрүнүшү эме экен да сабыйраак көрүнүп калат экен так баш кулак тумшук куйруктары жайында эми көрдүңүздөр Sanjar Mırza, негизи эми ондай кылабызчы, эми доходко жана эле айттык эми канчаны саткандарыңызды. Мисалы мондай суроо берейин дегем да. Арасынан эми койлор барбы сатыкка? Сатыкка эми койлор сатыкка бизде жок. Бирок саттык. Койлордон деле саттык. 70 миңден 60 миңден койлорду саттык арасынанчы. Кызыккандар эми айылда кызыккандар болот экен көбү. Шаардан алып кеткен да. Ошол кезде. 70-60 миңден койлорду сатканбыз. Өтө жакшы. Көп саткан жокпуз, кете бир. 10 чактыдай. Тандап алып кетти. Чактыдай тандап алып кеткен. Өтө жакшы. Так, кой баатында көрүп атасыздар. Могулар токтулар экен, э? Могулар жаңы поколениялар окшойт ушулар, э? Мынау Турбаев туугандар. Мынаулар быйылкы поколениялар вообще оңдолуптур, э? Булар быйылкылар. Өткөн жылы ошо кылчак болгондон быйыл Кудай буюрса дагы кылчак болот. Мына быйылкылар туугандар. Айырмасын көрдүңүздөр, жылдан жылга сизде оңолуп келатыптыр. Бул кочкордон болуш керек айырмасы. Жылдан жылга ошо өзгөрүш үчүн жакшы кочкор кош керек экен. Биз ошо кочкорду мурун жакшысын алып эле кошчук чоң-чоңдорунчу, бирок ошо кулагына көп басым жасачык эмеспиз. Мисалы үчүнчү, кочкор чоң экен депчи. Анан могул эми биз өзүбүз арашан эмеге өткөндөн кийин биздин да өз салым кылабы, чоң кылабы, кудай буюрса кыргыздын эмесин өнүктүрөлү деген ойдо. Эми арашанга баарыбыз өтөлү. Арашан койлору эми номер один болуп атат чындыгында. Сапаттуу. Анан бул кыргыздан чыккан порода деп азыр алдына кой сала элек. То есть мындай эт жана май багытындагы мыкты порода болуп атат. Эми бул койлорду баары ушундай болгон үчүн сиздерге чаканыраак көрүнүшү мүмкүн. Эми жөнөкөй кой кошуп койсок болмок экен арасында, э? Алар быйылкы токтулар, э, мынаулар. Мынаулар. Жөнөкөй койлор кошулганда мен негизи эми кээ бир эмелерин алчыгып калабыз да. Булардын ичинен деле слабыйларын кээ бирөөнүн алчып калганда деле базарга алып барганда чоң-чоң эликтен эле өзгөлөнүп туруп өзгөчөлөнүп турушат экен да. Арашандыкы. Ошондо байкашым боюнча уже жаңы поколениеңиз жылдан жылга оңолуп келатыптыр да. Кудай буюрса.
Эми мындан мурунку да линия куй башласаңыз керек эмес. Кочкор издегенде бар, линиясы күчтүү кочкорлор кыйын болуп кетип атат. Линия. Линияны кудай бүрсө. Линия куйс, мындан ары эми кудай бүрсө дагы оңой иштеген аракетте ставкаларга барып. Ошондой максат болот атат бизде да. Çarbanı gördüğünüzdür, emi özü öyle ilgerkele ışınday. İlger bu emi koylar, jönek öyle Kırgız'ın baya kılçaktı koylar bulgan, nasıl koçkor koşu oturup özü gördü de? Bunlar ilgerki koylar bulgan da şu, baya emeler, Tacikistan'dan da gelgen koylar bolçu da. Emi Tacikistan'dan baya kap gelgenler oşu, jana göğü gisar edip, satkanlar da oşu, kızıgı poşol gösterdi. Elette pal koyuşuk, 2-3'ten, 2-3'ten, 4-5'ten, oşun tot. Эми көп пистиштикилен көп эле болду. Көп жыл болду, бир 15 жылдай. 15-20 жылдай даже калп айтпасам ошондой эле болуп кетти да. Кармап жүргөнүбүзгө. Санжар мырза, эми баягы да бир суроо да. Эми көп баарында эле бул кой жок да, эми көпчүлүгүндө жөнөкөй койлор да. Бирок арашаң кочкорлордон алып Közde cümle, bu mu koçkor dele, onu yakacağa gel gelmez posa gerek. Bu koçkor diyor ben. Koz gezinde aldın dediniz. Koz gezinde gel gendele, şu eysi, $1000 katı yemeden alınan dedi de, anan tırışı ot poşa. Tanış bolgon için şu, o şu gezde $2000 alganbız. Ben ama kişine çoğu et bergen, 5 aylık, 5-6, 6 aylık kıl bergen. Altay kılıp bergen ошол кезде. Тети кызыл козудай болуп келген да. Аа. Экөөнүн бир үстүндө болуп келген. $2000 келген. $2000 келген. Бирок эми будущий поколениянын жакшы эле оңдойт деп ишенип атасыз ошондо. Кудайым буйруса. Козулар жөнүндө акта койсо керек андай болсо. Хотя бы 40-50'den сатылганда деле. Оо, эми средний 30000'ден сатылса деле жаман эмес да. Средний 30000 базарда мисалы үчүн козулар 10000'ден болот атта. 10-15, жакшылар 20'a чейин козулар. 30-40 миңден буларды 30-40 миңден сатылса деле жаман эмес. Жакшы эле. Тогандар, мен да сиздерге ошо жөнөкөй койорлорго арашаң кой кочкорлорун сунуштайм. Арашаң кочкорлорду алып коюңуздар. Чындыгында эми таза күчтүү козулар туулбаса дагы көлөмдөн айырмасы болуп калат, э? Көлөмдөн айырмаланып кичине ошо кымбатыраак козулар сата баштайсыздар. Салмактан алып баштайсыздар. Ошондой. Эми көрсөтүптү, кешта кирип калды, э? Кешта кирип калды. Силерге да чоң рахмат, ошо биздин көңүлүбүз деп Кыргызстандын мен деген койлорун тартып жүрөсүңөр, көрүп атабыз. Өзбекстанга кетип атат, канча миң долларлап кетип атат, долларлап. Арашанын аты катуу чыкты бирок. Арашанын аты. Кыргызстан мен билишимче ушу Anwar Rustamov келип тартып кеткен ошо ошолор эле баштарды эле да. Азыр Кудай берсе өзүбүздүкүлөр дагы тартып бир эме бар да. Жакшы силерге да ийгилик, рахмат. Силер да ушуну үзүрүн көргүлө. Мен да ушу кой койсом деп атам. Анча акырын бизде мурун жөнөкөй тажик кисар кармайт элек да айылдачы. Бирок койлор жок кылып жүргөнбүз, пайда жок да. Мисалы 5000'den 4000'den козу сатсаң, бир жылга айландырсаң пайда деле жок, акырында жок болуп кетти. Ошондой болуп калат экен да. Ошондой туугандар. Эми биз буйруса кайра койду басынып өтөбүз, кайра арашан көтөбүз буйруса. Сандан сапатка мага шерик болуңуздар, арашан коюн издегендер. Биздин жеке номерлерге кайрылсаңыздар болот. Бирок на продажу 2 кочкорду көрдүңүздөр. Эми таза баасын келтирсеңиздер, мошту койду да беришиңиз мүмкүн, э? Эми баасы келишип кетсе. Көңүл оорушпаса, мош баасы келсе көрөбүз да. Арасынан 4-5'ти. Кызыккандар болсо, эмнеги жыл ушул кочкордон түшкөндөр болсо, келип көрсүн. Ушул кочкор буйрулса үмүт чоң ушул кочкордо. 2 жашка дамны жакшы да. Көңкүн көрүп жүрөбүз. 2 жашка Кудай берсе дамны жакшы деп. Көбү айтып атышат бүрөсө. Негизи кыйын кочкор экен. Эгер кийинки жылга мына ушул санжарыбыздан эстен чыгарбаңыздар. Айтма, биз Карабалтадабыз. Карабалта шаарына жакын. Негизи Панфилов району кайсы айыл болуп калат бул жер? Каптал арык айылы да. Панфиловго жетпей да Карабалтадан келе жатканда. Панфиловский район Каптал арык айылы да. Алкы Осмоновдун айылы деп коет. Алкы Осмоновдун айылы.
Ушул жерден издей бересиздер. Санжар аганы буйурса кийинки жылга ушу кочкордун козуларын. А так азыр мага ургач кой керек, ургач кочкор керек десеңиздер, экран астындагы номерлерге кайрыла бериңиздер, жазып коебуз. Эми сыйлык болуп туруңуз. Биздин көрүүчүлөрдү капа кылбай, көпчүлүк албай коёт экен зоноктучу. Негизи ошо ургач койду көбүн сата турганда эле оюбуз жок. Кудай буйурса, негизи бирок булардан түшкөн козуларды кудай буйурса эми номерин жасылса, может келишсек бере беребиз туулгандан кийин козуларынча. Кудай буйурса ошо биз тааныткен ошо оңойлуу көбөйтөлү деген ойдо. Жок туугандар, көрдүңүздөр. Анда эмесе кеч да кирип калды. Видео жыйынтайбыз. Саламатта калыңыздар. Кошумча суроолор болсо Санжар аганын номерине кайрыла бересиздер. Ал эми күнжелесинин номерин издегендер болсо биздин номерге кайрыласыздар. 0502 69 28 28. WhatsApp дагы бар, Telegram дагы бар. Прямо чалсаңыздар да болот. Кошумча суроолор болсо бизге, каналга, жеке админге. Ал эми экран астында номерлерге Санжар ага деп кайрыла бересиздер койдун ээсине. Саламатта калыңыздар, аманчылыкта көрүшкөнчө. Санжар ага, чарбагы ийгилик, ишиңизге ийгилик. Биз эми кайтабыз. Чоң рахмат силерге да, ийгилик. Кыргызстанды ушинтип кичинекей саламыңарды кошуп жүрөлү. Эмне дейсиз? Ошо. Рахмат. Сиздерден жакшы комплимент укканда биз кызматты кыла беребиз негизи. Сөз жыйынтадык анда. Кийинки чарбаларга өтөбүз. Арашанды күтүп өрүңүздөр бизден. Али көп чарбаны көрсөтөбүз, төлдөрдү көрсөтүп чыгабыз, жайлоодо жүргөндөрүн көрсөтүп чыгабыз. Сиздер менен биргеликте күнжелеси арашан койлорун жакшылап кийинки жылга чейин бүт майда чүйдөсүнө чейин тааныштырып чыгабыз туугандар. Бизди күтүңүздөр.